Саламатсыздарбы, ардактуу катталуучулар! Мен сиздердин суроолоруңуздар боюнча кайрадан Кара Суу шаарына келдим. Бүгүн 28-май 2020-жыл. Бүгүн эл кечегиден көп, күн ысык, 35 градус. Аялдар көйнөктөрү 300, 450 сомдон. Канчанчы размер? 52, 54, баардыгы бар. Бул Бишкек пошив пи же кандай? А, оштуку, Оштун өзүнөн тигилген. Керек штапельный. Штафель. Түрү бар. Бул көйнөктөр болсо 500 сом экен. Үч түрү бар экен. Штафель, аба өткөзгөн жакшы көйнөктөр экен, летний узун көйнөктөр. Бул аялдарга, жашы чоңураак аялдар. Мына иштони bilan 550, bunalar 450, jakka o'zlari. Uni oldi to'pchiliklari ham bor ko'ylaklar. Мына полосатый. 400dan полоска. Платье, халат 400 сом. Халаттар 450 сом экен. Узуну, кыскасы, шымы менен. Кайсы? ХБ көйнөгү 300 сом экен. Mana bitta ko'rinishi. 300 сом деңиз. 300, 450 сом. 500 so'mdan. Bunalar 300 so'mdan. Кайсы 300? 300. Калгандары 500. Yangi keldi mana shu uchalasi. Размер bor. Bishkek fabrичный ishlar. Канчадан? Bunalar 350dan. 350. 400 so'mdan. 400 сомдон бу. Вообще оригинал. Mana qarang. Замок li. Manaqa закрытый замок. Rosa so'nin tigiv patnotidan. 500дөн, э? Ha, yoqtirsa? Rafi hozir. Na 400 so'mdan. Bunalar 350dan. 350, 400. Buna ham 400 so'm. Ana bunalar 350dan kampirchalar. А, 350дөнбү? 350дөн экен, оптом го. Пачкада 3-4 штук па пачкада. Ар кандай размерлерин. А, и именно хиджабтыкы эмеспи бул? Hijob degani, мусульманский degani hijob bo'ladi. А, хиджаб көйнөкпү? Eng shunday. Булар Bu канчадан? модный. Lekin o'sha o'rangan qiz ham jeng uzunni kiyadi. Канча сом дедиңиз? Bunanisi koftasi bilan двойка 900 so'm, bunalar bitta o'zidan 800 so'm. Bunalari bor 600 so'm, bunalar 700 so'm, bunavi bor 700 so'm. Хорошо. Халаттар болсо 300, материалына карап. А, 450, 300, 450 экен. Мына чекедегилер. Мына чекедеги халаттар 300, 350. Бул жактагылар экинчи ряд 400. 450. Ulardan bitta odam bitta olaman-da, tushunasizmi? Көйнөктөр 450 экен. Юбка, брюки лер летний 250 сом экен. Оптом бу же розница бы? Розница оптом 200. Оптом 200, розница 250. Жакшы экен. Каяктан тигилет? Оштон тигилеби? Ар кандай расцветка лар бар экен. А чоңдору барбы? Канчанчы размерге чейин? Стандарт бар. Стандарт бата береби чоң аялдар? Кайсылар? Көктөрбү? Көк ак гүлдөрү менен. Үч цвет бар. Кайсылар? Жакшы экен. Штафельби? Жок, бул штапель эмес, штапельдер кичине кирип кетет анан. Кирип кетет экен штапельдер. Кичине эле кирет, ошондо аялдарга тар болуп калат. Бул гребдешин экен, э? Материал гребдешин. Мына бабушкин дер канча штандар? Булар 150дөн. 150? Оптом 120. Оптом 120бы? Мына полоска. Бирөөсүн ачып көрсөтчү. Чоңдору жок, э, ушулардын? Ушундай эле. Ушундай. Кыздарга дагы бар да шортиктер. Канча? Булар 250дөн. Көп алсаңыз, 200 сом беребиз. Мына кичинелери 150. Канча жашка эми булар? Булар 3 жаш, 2 жаш. Ар кандай. Заказ алышып, баардык региондорго жөнөтүшөт экен. Номерлерин описанияга калтырам. Аягында экен.